Соцсеттеги кайрылууңузга айрым тургундар мындай жооп берип атат да: сиз элди дүрбөтпөңүз, сиз элди дүрбөтүп, эл сиздин кайрылууңузга ишенип, чет жакта жүргөн мигранттар жол Ошону туура айттың, ошол жөнүндө мен токтоп кетейин деп атам. Мен эң биринчи бул Орусияга деле кызыккан жокмун, анткени мага Дубайдан, Таиландтан жана Пакистандан жана даватчылар жазып атат. Көп балдар жазышып калышты, анткени мессенджер деген нерсе бар экен. Биринчиден бир 20-30дан келе баштады, анан жооп бере баштасам, көп келе баштады. Ошентип бир түндө бир 100дөн ашык кат келет, 100дөн ашык. Абдан оор иш экен. Жумушумдагы балдар бүт баарыбыз ошол эле каттарга жооп берип, анан эң этегинде буларды бир чогултайлык дедик. Анан мынакей Дубайдын маселеси боюнча иштеп калдык. Таиландда калган балдардын маселеси боюнча мынакей казак элчилерине, бүт баарына кат жазып, алар ошо калган жерлеринен биздин элчилер менен байланышып эле, биздин элчилер менен ошо чогултуп келип атты. Мына 1000ге жакын жаранды ошо казак тарап менен келди да. Анан эми Орусия, Дубайдын болсо, өзүңөр көрдүңөр, ал жерде элчиси жакшы иштеп атат. Анан консулдуктар менен бизге чатак болуп атат, анткени жер жерлерде эл менен иштей турган консулдуктар, алардын баары эле гуманитарный помощь менен алек болуп атат да. Бирок алардын шарты кандай, жашаган жери барбы, тамак ашы барбы деген экинчи маселе боюнча алар айтып атат: эгерде билеттери бар болсо, билеттери бар адамдарга эле жанагы жатакана бергиле, анан гуманитарный помощь берилсин деп. Ошол себептен баягы билет ала элек адамдар бир топтору баргандан кийин же акчадан жок, же билеттен жок, же кымындай чогултуп барган акчасын, мисалы айтсак, Дубайга эс алабыз деп барып, көчөдө калгандар да толтура да. Анан ошол себептен Дубайдан мынакей үч самолет келди, ал элчи иштеп атат. Анан мен болсо Жекшенкуловго беш алты жолу жаздым, мессенджерге жазып атам, телефонун таап бер деп жаздым. Анан бизде жарандык активист болуп, өзүн эжекелеп жүргөн Тимур Саралаев деген бала, ага чалып калдым. Ал айтты: «Ой, эже, бияк ушундай болуп атат», — деп. Анан бир күнү 8 жашар бала көчөдө калып калыптыр. Апасы чалды ыйлактап: «Мени реанимацияга алып кетет, Токтайым эже, сиздин телефонду таап алдым, баламды ушул адрестен карап койсоңуздар», — деп. Анан мен Тимурга чалдым: «Тимур, айланайын, 8 жашар бала калып калыптыр коммунальный үйдө, сен өзүң түшүнөсүң, ал жерде шарт кандай экен, ошол жерди карап койчу тез арада», — десем, айттым, элчиге айттым, элчинин жардамчысы, анан кеңешчиси баратат деди. Эч ким келген жок. Акырында чыдабай Досалы Эсеналиевке чалдым: «Ай, мынакей ушундай бала көчөдө калыптыр, жардам бергилечи», — деп. Кайта элчиликке дагы чалдым, эч ким албайт. Анан ошодон башталды деп ойлойм жанагындай оюндарчы. Себеби деген эртеси күнү Тимурубуз ооруп калыптыр. А ошол баланы барып 2000 сом төлөдүк, эжесин алып келебиз деген Тимур. Анан эжесин деле алып келбептир. Ошол жерде кайта өзүнүн эле баягы Ватсапты уккан жарандар барып жардам беришиптир. Энеси мынакей, кудай буюрса, чыгып келип калды. Ошону Токтайым өзү жеке менчик иштери менен мага чалган, кыйкырган деген сөздөрдү жазып, анан болбогон нерселерди жазып атат да, Токтайым элди дүрбөтүп атат деп. Анан айтып кетейин, ошо мага кайрылган элдердин айттым, баягы фейк болуп калбасын, калп болуп калбасын, ар бириңер өз маалыматыңарга телефонуңарды кошосуңар, анткени персональный данный болот, силер телефонуңарды кошконуңар мага кол коюп кайрылганыңар барабар болот деп. Анан ошондой кайрылуулардан бир 5000ге жакын келди, Орусиядан 3000ге жакын келди, мына Соль Илецте калып калгандарын. Анан ошолорду топтоп, президентке кат жөнөттүм, спикерге кат жөнөттүм. Экөөнүнөн тең кат келип немеге түштү, Тышкы иштер министрлигине. Депутаттар түздөн түз өздөрү жөнөтүштү. Ал депутаттарга тышкы иштер министри жооп берип атты. Токтайым Үмүталиеванын спискаларынын баарын биз алдык, элчиге жөнөтүп атабыз деп. Анан элчиге түздөн түз кат менен электронкалардан мен жөнөттүм. Анан ошол кезде Орусиянын мынакей көп маселе эмнеден болду: Орусиянын Аэрофлот менен учкан Авиатрафик жана Уральский линия, үч мага көбүнчө жазгандар үч линия болду. Мен жана замандаш балдар айтып калды: «Эжеке, Новосибирскийдеги балдарды бизге бериңиз, Екатеринбург, Новосибирскке калгандардын балдары менен биз өзүбүз иштешип атабыз, сиз түздөн түз ушу Москва менен алек болуңуз, Москванын тегереги менен», — деп туруп. Ар деле абдан көп болот деди. Анан мен мейли деп, ошол жак менен алек болуп калдым. Алардын Казакстандын чек арасын кесип өтүү деген беренеси бар да, ошол беренеге кошумча киргизилди. Эгерде мурун тартип катуураак болсо, Казакстандын чек арасын кесип өтүш үчүн башка чет өлкөлүк жарандарга өзүнүн дипломатиялык структуранын бир эле өкүлү кат жазса, ошого түздөн түз тез арада Тышкы иштер министрлиги Казакстан жооп берет деп кат келди, уже чечим чыкты. Ошондой эле, ошонун негизинде эле бир күндө. Жанагы Оренбургду алып кеткиле деп чечим чыкты. Биздин каттардын баарын тышкы иштер министри консулдук департаменттен берген экен. Консулдук балдар иштей баштады түздөн түз министрдин чечими менен жана президенттен келген каттардын негизинде. Аны биз уюштурдук. Мен өзүм жазган каттарым жана биздин чоң топ, коомчулук жазган каттар. Мен түзгөн топтордон бир киши эшикке чыккан жок, кетишкен жок. Но биздин топторду баягы ар кандай алаксытуу маселелер менен өздөрүнүн адамдарын кошуп койгондорун көрүп атабыз. Ошол эле жанагы милициянын башчысы Алиев деген баш болуп, анан менин сүрөттөрүмдү, менин сүрөтүм менин менчигим, өзгөчө ЦИКте баягы шайлоого чыккан сүрөттөрүмдү кезип, анын үстүнө менин лозунгдарымды алып, менин роликтерим менен кезип туруп, арге чаптап, ар кандай жалган маалыматты кошуп жөнөтүп атат. Анан менин телефонумда баары жазылуу, Тимур менен сүйлөшкөнүмдө жазылуу. Мен Тимурга айттым: «Ай, бул эмне дегениңер, Тимур? Ай, эмне деп атат? Мен силерге көмөктөшүп болуп атпаймынбы, эмне калп маалыматты таркатып атасың?» — десем, Тимур айтты: «Ой, мен ага жооп бере албайм, Токтайым эже, ал деген орустардын блогерлери». Жекшенкулов түзгөн комиссияга, мен ошол түзгөн комиссиянын өкүмдөрүн көрүп туруп, ал жерде бир эле ишене турган киши бар болчу да, жанагы Асылбек Эгембердиев деген бала, чын айтканда, татыктуу бала эле. Калгандары кызыктар болгон адамдар болуп атат. Анан бүгүнкү күндө мынакей Лавровго жөнөттүк. Себеби деген ошо казактардын берген тышкы иштер жанагы өзгөртүүсүндө дипломатиялык структуралар эле болсо, чет өлкөнүн дипломатиялык структуралары эле кайрылса болот деп. Лавровго кайрылган эмне себептен? Если биздин элчибиз жазгысы келбесе, биздин списокто колдонуп, если биздин министр, тышкы иштер министри жазгысы келбесе, бизге жарандарга, биз суранган коомчулуккачы нота бербесе, алып кете бергиле деп да, нота бербей атпайбы, алып кетилер депчи. Андан эмне кылабыз? Анан Лавровго кайрылып атабыз. Лавровго кайрылып: «Урматтуу Сергей Викторович, сизди баягы дипломатиялык чоң тышкы саясатта жүргөн тышкы иштер министринин өкүлү катары казак министрине кайрылыңыз. Себеби деген биз бириккен евразиялык уюмга кирдик, ЕАЭС дегенге киргенибизге 2 жыл болду. Биз бир интеграциялык союздун жарандарыбыз. Ошол жарандарды, Москвада жүргөн биздин командировка жарандарды Казакстан аркылуу өткөнүнө жол ачып берсин казактар». Токтайым эже дүрбөттү деп көп сөз болуп атпайбы. Дагы айтып кетейин, биздин топтон машина жалдай эле киши жок. Но айласыздан эгерде ушу бир нечени чечилбесе, ал маселени да көтөрүшүбүз керек болуп калып атат. Себеби даяр автобустар турат. Мына Калыс деген бир эжебиз бар экен, анын автобустары бар экен, Чоң Казаттын автобустары турат, бекер барып алып келелик деген. Москвада бир 30га жакын автобусту сүйлөшүп койгонбуз алып чыкканга, жол кирени мамлекеттен сурабаганга. Алар турат, алып келем десе, любой күнү алып келе берет да. Анан элдер чыдабай жөө чыгып кетип атат. Жөө чыгып кеткендердин бир 40тайы ар кандай машина менен азыр Самарага жетти. Анан өздөрү бир жалдап, бир нерсе жалдап келген адамдар дагы келиптир. Ошолордун арасында жөө кеткендерди белгилеп кетейин. Ар кайсы автобуска, унаага түшүп же бир жуманын ичинде жеткендер бар. Азыр кичинекей балдар менен уже 100гө жакын, 100дөн ашып кетти. Эл токтобойт. Эл сууда, Москвада ачкалыктан өлгөнчө, мен же чек арадан сууну кечип өтсөм да өтөм деп келаткан адамдар да аз эмес. Ошондуктан бул элдин саны көбөйгөнү көбөйө берет. Мынакей ошо Оренбургтан пограничниктер айтып атыптыр: «Ай, силердин бийлигиңерден эле бир кат келсинчи, бир эле кат, өткөзө бергиле десе, өткөзө берелик. Казак тарапка кат жазып берсин депчи, биз өткөзүп жиберебиз, казак тарап уруксат берсе», — деп атат орустар. Анан эми казак тарапка бир кат жаза турган хотя бы бийликтин өкүлү барбы, билбейм. Мен депутаттардан сурат элем, суранат элем. Депутаттар деле дипломатиялык структуранын өкүлдөрү, эл шайлаган. Ошо хотя бы депутаттар бири бирине өздөрүн, ошо жалал абаддыктар жалдырап атат: «Улан Примовго айтып коюңузчу», — деп. Озеке айтып атам: «Улан Примов, урматтуу сиз, жанагы суранып атат Жалал Абадтын эли, айтып койсоңуз, Уланга жеткизип койсоңуз», — деп айтып атам. 100гө жакын жердештериңиз ошол жерде турат, 300гө жакын жердештериңиз автобусун даярдап чыга албай турат. Анан көчөдө калышты, как талаада жатышып атат. Мен суранам, ушуларды өзүңдүн атыңан депутат катары МИДке кат жазып койсоң, өткөзүп берет казак тарабы.